Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бай Түшүм банк: доллар бул жерде 87 сом 20 тыйын, евро 98 сом 80 тыйын, рубль 1,1 экен, туугандар, 1,10 экен. Мына көрүңүздөр, 1000 рубль банкка тапшырсаңыз, 1100 сом болот экен, банктан сатып алсаңыз, 1000 рублуңуз 1125 сом болот экен. Сатуу 1,125 тыйын экен. Мына көрдүңүздөр да. Бүгүн 2-июнь 2025-жыл, Бишкек шаары. Бул табло жаңы болуп калыптыр, достор. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 98 сом 20 тыйын, рубль 1,1 экен. Мына көрдүңүздөр да. Видеого лайк басып, каналды колдоп көрүп туруңуздар. Лира 2 сом, дирхам 22 сом 50 тыйын. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп берип турабыз, туугандар. Мынакей, инвестте доллар 87 сом 45 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,103 экен. 1000 рубль тапшырсаңыз, бул жерге 1103 сом болот экен, достор. Каналды колдоп көрүңүздөр. Нак акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 98 сом 70 тыйын, рубль 1,102 экен, 1,102 тыйын. Жетиген Трейд акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 99 сом 10 тыйын, сатуу 110,1 тыйын экен. Мынакей, евро. Рубль 1,103 сом. 1000 рублуңуз 1103 сом, кыскасы. Мына ушундай, достор. Стимул акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 98 сом 80 тыйын, рубль 1,103. Мына көрүңүздөр. Туугандар, бүгүнкү дүйшөмбү, иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Колдон келишинче көргөзүп беребиз өзгөрүүлөр болсо. Бишкек шаары, Советский, Москва көчөлөрүнүн кесилишинен көрдүңүздөр. Азыркы Абдырахманов көчөсү, мына катар турган обменкалар көргөзүп бердик, достор.